Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөр, кандайсыздар, туугандар? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен жана жума күнүңүздөр маарек болсун. Буюрса, туугандар, Талас областы, Манас району, Покровкадагы, бул жана Пушкинден келаткан главный трасса, Покровкага кирип келатканда эле бул жакта домду билесиздер, эки этажный, Жаңыбай көчөсүндөгү. Ушул домдо эки комнаталуу жана бир комнаталуу квартира сатыкка чыгып атат. Буюрса, тартип көрсөтүп берейин сиздерге, ичиндеги условиясын жана баасын билейик, канчадан деп атат. Мына ушул домдогу ортоңку подъездде, биринчи этажда экен квартира. Буюрса, азыр экөөнү тартып көрсөтүп берейин сиздерге. Мына, буюрса, ушул ортодогу эшик, анан бул балконду көрдүңүздөр, ушул жактан тартып беребиз. Мына ушул балкон экен да кожоюндуку. Данный время азыр квартиранттар жашап атыр. Бул киргенде эле, мына биринчи этажда киргенде эле бул эшик, анан бул эшик катарынан ушул экөө экен. Эң биринчи эле азыр сиздерге бир комната менен тааныштырып берейик, анан экинчи комнатага, эки комнаталарга киребиз анан, буюрса. Бисмилля. Бул бир комната. Киргенде бул жагында узун зал экен, зал, анан ушундай паровойлор чугунный. Түп түз кирсек, бул жагы кухня болуп калат. Айнегин сыртын баары ушундай решетка, анан мунун сыртындагы болсо мына сетка менен тосулуп турганы көрүнүп турат. Ошонун ичи бул жакта ушу квартирага караштуу экен. Буюрса, бул комнатасы болсо жана душевой экен. Азыркы учурда бул жакта азыр свет өчүп турат, мынакей. А буюрса, ремонт кылып, жанагы немелерин алып келип коюптур, баардыгын, бул жака коюла турган нерсенин баарын. Ошону өзүңүздөргө ылайыктап орнотсоңуздар болот. Мындай бир комната менен тааныштык. Бунун баасы болсо 650 000 сом сурап атат. Телефону экранда турат, ошого байланышып дагы баасын келишсеңиздер болот. Азыр бул жактан эми эки комнатный квартирасына кирейик эми. Бисмилля. Бул жакта азыркы учурда квартиранттар жашап атат. Киргенде эле мына жаркыраган, аябай жакшы жасалыптыр. Киргенде бул жака ушундай бут кийим, майда чүйдө кое турган нерселер экен. Анан мынакей, киргенде эле кирер жери кенен экен аябай, кирген жери. Бисмилля деп кухнясына кирейик эми. Көрүп тургандай, мына баардык условия болуптур, үстүнүн баары жасалган, аябай жакшы экен. Анан кала турган нерселери барбы, этегине сурайбыз бул жактан. Трехбаска да бунун баары киргендер. Трехбаска. Үйдүн ичине суу кирген. Мынакей, баары шарты жакшы. Айнеги болсо пластиктен, сиздер көрүп тургандай, сыртында решеткасы. Бул кухня менен тааныштык. Кухнясы да жакшы экен, кенен. Анан кийинки комната, бул жагы зал болуп калат экен. Жакшынакай ушундай обойлорду тагыптыр. Мына залы. Сырттан көргөн балкон болсо, мына ушул жактан чыгасыздар балконго. Бүт ушу решеткаланган да. Жакшы экен. Кийин өзүңүздөр пластик менен обшать этесиздерби, каалаган кылсаңыздар болот экен. Үйдүн ичи аябай жылуу экен мына. Жакшы. Жакшы жасалыптыр. Эми кийинки комнатабызына барайык. Бисмилля. Бул жактарын туалет өзүнчө экен негизи. Туалет өзүнчө, душун өзүнчө бөлүп коюптур, жакшы кылыптыр мына. Вытяжкалар менен бул жагы канализацияга центральныйга кошулган экен. Бул жагы жакшы экен ошол. Өзүнчө септик эмес, ошо немеге кошулуптур, центральныйга. Бул жагында болсо душ экен. Ушунун баары ушундай сонун кылып кафелдениптир полуна чейин. Бул жактан мынакей раковина, кол жууа турган. Стиральный, айрыстан бүт баары иштейт экен, рабочий. Бул жагында да вытяжкасы бар, аябай жакшы экен. Эч мына жыт жок экен да, бул жагында жакшы экен. Бул жак спальня болуп экен, туугандар. Спальня жакшы экен. Көчө жактан карап отурасыздар, мынакей машина өтүп аткандар, бирок эч кандай үнү болбойт экен да, шум жок экен бул жакта, аябай жакшы экен. Эң негизгиси трассада, жолдун боюнда. Мечитке барам десеңиздер, мечит жакын, анан центрге барам десеңиздер, мына любой жак менен чыгып кетсеңиздер болот экен центрга. Аябай жакшы. Эми мен бунун баасын сурайбыз азыр. Анан баасын, туугандар, бул ушул эки комнатный квартираны 1 600 000 сом сурап атат, а тиги однокомнатныйды 650 000 сом сурап атат. Мынакей, туугандар, кожоюндун номери экранда, ошого байланышкыла, туугандар. Жакын болсоңуздар, келип көрүп кетсеңиздер болот.